Futbol tarihinde öz ordu var. Dünya yüzünde milyondogon güyörmandardın arzusuna aylanğan Barcelona Akademiyasının dünya yüzünde 22 ökülçülüktör var. Oşonday ele anın 50'den aşık mamlekette dal ушундай futbol akademiyalar var. Alardın biri mına ушул биз турган Жалал-Абадта жайгашкан Barcelona Akademiyası. Barcelona Akademiyası eşigin açkanga çeyin ile bol jayga kelüünü eŋsegen jaş муундардын саны арбын. Мына ушул футбол академиясында болууну каалагандардын катарында Баймурас дагы бар эле. Ал Ош шаарынан келген. Айтымында коюлган талаптар жана өзгөчө эрежедеги машыгуулар аны футболго болгон кызыгуусун дагы арттырган. Академиянын дагы бир өзгөчөлүгү машыгуулар испан методу менен өтөт. Биринчи укканда мен кооңган, биринчи атам айтканда Барсага барасын деп. Бул сонун жаңылык болгон мен үчүн. Узакка ошол биринчиден ошол адамдык Adam sapatlarını yürütüyor. Bu uzakta bir şey futbol dilimiz. Bu uzakta adam kankip mamilya kulunu, jana kankip uşa uvajenya. Bir adamga kerek sapatlar, jak sapatlar yürütüyor. Bu uzakta futboldan çıkarıyor başlığında. Barcelona Akademiyasına jalpısından 10 maşıktırıcı var. Alardın Nekosu Atay İspanya'dan gelgen maşıktırıcılar. Mına uşul bugünkü gündögü maşıgular turalı, anın taktikalar turalı biz. Mına uşul jerdin jerliktü maşıktırıcılardan biz surap görüyoruz. Salamatsızpı? Salamatsızlık. Men adım Kasım Öpüleç. Bu жакта 1 жылдан бери иштеп келдим. Бизде машыгуу боюнча 2 испанец бар. Алардын көзөмөлүнө карап биз айткан нерсесин кылабыз. Биздин өзгөчөлүгүбүз машыгуунун бардык оюн катары өтөт. Только топ менен гана ойношот. Анан азыр балдар мындан бир упражнение өтүштү. Анын максаты мисалы 4 адам четте турат, 2 ортодо. 2-нүн максаты топту алыш, 4-нүн максаты топту бербей пасташып ойноо. Ошондой аркылуу биз футболдун мындай негиздүү правиларын үйрөтүп кетебиз да. Жалал-Абад Барселона футболдук академиясынын ачылганына 1 жыл болуп калды. Учурда академиянын имаратында 130 бала тарбияланууда. Негизинен балдар толугу менен кабыл алынган. Футбол академиясында спортко шыктуу таланттуу өспүрүмдөр республика боюнча тандалып алынган. Бүгүнкү күндө мамлекеттин колдоосу менен окуп жатышат. Франшизага окуу, машыгуу жана жатып окушат биздин академияда. Дагы келип кетчү Жалал-Абаддагы жергиликтүү балдардан дагы 200'ден ашык бала келет. Бүгүнкү күндө академия толугу менен өз үстүн ушу контракт негизинде чогулган акча менен өз үстү камсыздап эми бир эле жыл болду. Өнүгү жолу устабыз. Биздин сабактар интерактивный, европейский метод менен өтөт. Өзгөчөлүгү англис тили көбүрөөк. Испан тили окутулат. Академияда бир гана баланы дене машыгуулары менен чектеп койбойт. Бул жерде окуган балдарга билим берүү тармагындагы негизги орунга коюлган. Келечекте дүйнөлүк аренага чыккан өспүрүмдөр үчүн анын ой жүгүртүүсү дагы маанилүү. Баланын өсүп өнүгүүсүнө дагы өзгөчө көңүл бурулат. Сабактан сырткары эл алдында өзүн алып жүрүү эрежелери дагы окутулат. Дөрөт Канатбеков, Чыңгыз Абдыкадыров, Ала Тоо 24, Жалал-Абад облусу.